Анан ар бирибиз, мына, налоговый инспекциядан келди, налоговыйдан, мына, өкүлдөрүбүз бар, патенти барбы? Калаанын санэпид борбору, салык кызматы, жеке менчик турак жай башкармалыгы жана мэрия өкүлдөрү бөлүнгөн аймактарга рейд баштады. Күтүүсүз сулуулук салонун көзөмөлгө алып, санитардык норманын сакталуусу ары турсун, ооруга кайдыгер мамиле байкалып жатты. Салондогу кардар айым чөнтөк телефонуна тасмага тартып, жеке бизнес объектиге кирүүгө укук жок экендигин талашты. Салондун кызматкерлери бет капсыз, кардардын саламаттыгы үчүн санитайзер, медициналык жөнөкөй каражаттар коюлбаган. Санэпид өкүлдөрү эскертүү гана чараларын берди. Да, меня никто не Нет, но вы работаете в общественном месте. Я клиент здесь, я имею право, это для моего здоровья, правильно? Нет, не Это для вашего, моего. для Меня никто не другого. обижает, я никому не мешала, понимаете? Но это общественное место, здесь сюда люди приходят. Не, мы проводим Я понимаю. Разъяснительные работы. Я понимаю, но я имею Надо право соблюдать сидеть без маски, это санитарные мое нормы. здоровье. Я никого не окружала, никого рядом. Дароо эле тез татым жайлардагы орундуктардын аралыгы көзөмөлдөндү. Тез татым бышырган кызматкерлер күндүн ысыгында бет кап тагынуу мүмкүн эместигин белгиледи. Борбордук көчөдөгү ар бир соода түйүн текшерилди. Мыйзамсыз курулуш деп жакын арада сүрдүрүлгөн дүкөн, көп кабаттуу үйдүн алдына дагы уруксатсыз жер жемиштерди чыгарып алганы жашоочуларга тоскоол болгону айтылды. Бир күн аралыгында жыйналбаса, алынаары эскертилди. Эже, сиз, менин атым Элзат. Башымда мындай жыл. Паспорт немеңиз, паспортуңузду ачып бериңизчи мага. Эмнеге сиз андай мамиле кылып атасыңыз, эже? Жол четиндеги мыйзамсыз көрнөк жарнактар дагы алынып, түрдүү дүкөндөр көзөмөлдөндү. Ишкерлердин өздүк патенти жана салык төлөөсү дагы каралып жатты. Спорт, техникалык дүкөн, жада калса тиш дарылоо мекемесинин медициналык абалы каралды. Жерлерди карап, билесиздер да сиздер, алгоритм боюнча дезковрик болуш керек, мында антисептиктен дозатор болуш керек, маскалар одноразовый. Эгер клиенттин маскасы жок болсо, масканы берип, аны киргизип, анан бесконтактный термометр болуш керек, температурасын өлчөп, сиздерге адамдар ушунча көп кирген байланыштуу. Анан Коврик карасак, обязательно. азыр эч нерсе жок экен. Мунун эми коюп коюшты, бирок могул жерге полностью ошонун баарын коюш керек, орнотуш керек. Калк саламаттыгына кайдыгер медициналык каражаттары жок салондорго айып пул чегерилди. Дарыканаларда дагы санитардык норма жакшы эмес. Сулайман тоонун түндүк бурчундагы кафенин аянты ченелип, салык төлөөсүнүн суммасы тез арада каралышын вице мэр белгиледи. Жеке менчикке өтүп кеткен мыйзамсыз аймагы бар экендиги кошумчаланды. Паспортуңузду бериңиз. Хотя бы элементарно бир антисептиктерди коюп койсоңуздар болот. Жок, коврик жок. Жок, местолор бар экен мына. Рейд кылып атабыз күнүгө. Биз өзү бөлүнгөнбүз, мына, шаарда мап кылып бөлүп койгон, ошол боюнча бөлүнүп, болгон жерлерге барып, бүт штрафтарды салып атабыз. Андан соң катардагы Ош мамлекеттик университетине дагы баш багылды. Кире беришиндеги дезинфекциялык туннель иштебей, кароол бет капсыз отурганын мэрия өкүлдөрү санитардык норманы сактабагандык деп тапты. Окуу жайдын ичиндеги кызматкерлер бет капсыз студенттерди кабыл алганы ден соолукка кооптуу экендигин санэпид өкүлдөрү түшүндүрдү. Сотрудники без маски сидят там. Кана антисептигиңиздер бергенби? Ар бир кабинетте болуш керек антисептик, Ооба. коврик. Шаардын так ортосундагы тез татым жана түрдүү тамактануучу жайлар орун алган Курманжан Датка көчөсүндөгү тротуарлардагы сатуучулардын орундугу жөө жүргүнчүлөргө тоскоолдук жаратып келет. Рейдте тийиштүү кызматкерлер орундуктарды текшерип, аймактык милиция менен биргеликте алынуусуна тапшырма берилди. Мына, сиздики бу? Бөө, чоң кыз. Бу жерде эмне расширениеңиз бар? Ким уруксат берди? Биз иш алып бардыларбы? Иш алып барганбыз. Эмне болуп атат? Биз чара көрдүк. Чара көрдүк. Качан эмне кылып чара көрдүк? Чара көрүп, УМС менен биргеликте текшерип, алып чыгып кеткенбиз. Кайра келип коюлуп атышат. Булардычы бир эки жолу, үч жолу алып кетип калыш керек. Күйдүрүш керек, анан билет булар. Азыр түштөн кийинки келчи. Баштагы жерге бир эки бала менен алып келген, саат бир. Канчага? Үчкө. Үчкө. Үчкө милицияны, участковый там вот бүт балдарыңы чогултуп туруш. Эки балаң менен эле келип машинаны эмнеге токтотосуң? Буларды жүктөйсүңөр баары. Ладно? Давайте. Кафелерге кирдик, действительно муниципалдык жерлерге чыгып кеткен болушу мүмкүн. Биз азыр тапшырма, протокольный тапшырма беребиз. Ошону биз службалар, мына, архитектура, госрегистр, УМС баардыгы тактап, канча жери жеке менчик жери, канча жери муниципальный жер. Эгер муниципальный жерди ээлеп турса, муниципальный жерге аренда төлөө, баардыгын азыр тактап чыгып. Кырдаал турукташканы менен дароо эл ооруга кайдыгер мамиле кылууда. Өлкөдөгү оор мезгил кайталанбаш үчүн санитардык нормага так болуңуз. Абдумалик Базарбаев, Элеман Акбаев, Ош ТВ. Мына айтырчы, болобу мына жакын жакын отурган? Мы они вместе пришли, вместе. Не, шахматта отуруш керек да. Сиз Шахматта отуруш керек. Элге жеткизишибиз керек. Карагылагын, санитарный норманы сактагылагын деген максатта биз ушул комиссияны азыр уюштуруп отурабыз. Биз бүгүн мына Шайтебе жакка барайлык десек, бүгүн пятница, жума. Ошого булар көпчүлүк иштебейт. Ошого биз сунуш бердик, давайте шаар жакка, гостиницалардан баштап, мына Араванский, Фрунзенский базарчиктар бар, ошол жерлердин баардыгын кыдырып, ошол элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүшүбүз керек да. Анан ар бирибиз мына налоговый инспекциядан келди, налоговыйдан мына өкүлдөрүбүз бар, патенти барбы? Мына быйыл пандемия болуп, көп акча азыр жетишпей атат да биздин бюджетибизгечи. Ошого патент соответствовать этеби, сроктары барбы, канча сом, баардыгын өзүбүз, ар бирибиз өзүбүздүн ишибизди кылышыбыз керек. Биз мэриядан атайын рейд болот. Кандай сиздин маскаңыз? Ким бул жерде иштейт да? Вот азыр силерге штрафной санкция болот. Кара, бирөөңөрдө да маска жок. Мына бул жакта да маскасы жок. Кана антисептиктер жок. Кана үйүңөргө апарып бекитип коесуз. Нет, а вы не видите, да? Отурбайсыңар болсо, видим. Сиз масканы кийип алып, мына киргендерди токтотуп. Көрүп атасызбы, мына Фрунзе гипермаркетте, одан да глобустан да. Вот кийин аны, кийин. Менде дагы бар. Я сидела в пространстве, которое меня никто не окружал. Я имею право здесь. Жок, киргендерди ким контролирует здесь там? Сиз эмнеге отурбай турдуңуз? Мына сиз да маскаңыз жок отурдуңуз. Мен де отуруң, келгендер менен учурашып, колуна сээп, масканы кийип кириңиз деп. Заман. Все фиксация болду. Бирөөсүндө дагы там, мына бир дагы там маскалары жок. Өзүңөр чара көргүлө. Девушка, экисине кире берели. То, что вы сидите в пространстве. Да, меня никто не окружал. Но вы работаете в общественном месте. Я клиент здесь, я имею право. Это для моего здоровья, правильно? Нет. Это для моего. Меня никто не окружает, я никому не мешала, понимаете? Но это общественное место, здесь сюда люди приходят. Мы проводим разъяснительные работы. Я понимаю, но я имею право. Надо соблюдать санитарные нормы. Я никого не окружала, никого не. Ishtirok kelmabdi, biz ham klient xatimiz bo'yicha deb keldik. Olmay qo'yinglar, kechirib qo'yinglar. Ey, соблюдать этиш ким администратор? Вот вы администратор, вот азыр пандемия көрүп атасыз, туурабы? Биз азыр силерди бир жаман максатта келген жерибиз жок. Просто келип, соблюдать санитарные нормы, маски, перчатки, узун мына. Страшно зашли, просто мы испугались, вы как в шок были. Жок, жок, биз айтпаганда да чоңуз. Чуть-чуть хотя бы здравствуйте говорить, правильно? Жок, ошентип эле келип атабыз. Биз этика, эстетика деген нерселер бар у нас, правильно? Мы все воспитанные люди, биз баягы айылда чоңойгон. Мына Замир карагыла. Здравствуйте, жооп бербей, надо врываться. Жүрүңүздөр. Эже, сиз, менин атым Элзат. Башымда жыл. Паспортуңузду ачып бериңизчи мага. Эмнеге сиз андай мамиле кыласыңыз, эже? Саламатсыздарбы? Биз мэриядан рейд болуп, гигиенический нормаларды сактоо. Караңыздарчы, бирөөңөр да. Маскаңар жок, отурасыңар. Где ба антисептиктериңер? Өзүңөр болуңар. Где маски? Замир. Дисковери, ким хозяин? Кел мына чыгып кой. Вот здесь оформляйте. Ошо товар постун отурушат. А сен? Неде алгоритм боюнча дисковери коюш керек. Маска, термометр, бесконтактный. Ушулардын баары ушул жерде болуш керек. Анан ушул жерден келип эмне болсо антисептик болуш керек. Могу ар бирине эмес, могул жерде. Ал клиенттер кирет экен да, туурабы? Эгер закрытый болгондо өзүңөрдөн эме аласың. А клиенттер киргенде обязательно болуш керек маска менен. Маска обязательно балдар. Жок, эч нерсе жок. 7-8 группа болуп. Кара, бүт маскаларыңыз бар, жок жүрөсүздөр, там эң мындай адамга жакын ишиңер. Где ваши маски? Опа, дружки. Дамир, мынаны карачы. Саламатсыздарбы? Администратор ким экен? Сизби? Атыңыз ким? Айтпайбы. О, рейд болуп жүрөт азыр. Түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, ковид оорусу боюнча. Анан биз, мен санэпидстанцияда иштейм. Могу жерде дезковрик, антисептик, баардык клиенттердин фамилиясын жазып, сиздер дагы эле отмена боло элек да, запись менен кабыл аласыздар, билесиздерби? Антисептигиңиз барбы хотя бы? Антисептигибиз бар эле, эми кечээ. Жөн эле иштеп атасыздарбы да? Хорошо. Ооба, мындайларды штрафовать этиш керек. Буга вообще мындай уже. Сиздин ким, хозяин ким? Чакырсаңыз, хозяйка, хозяин силердин же өзүңүзбү? Ооба, мен. Анда өзүңүз болсоңуз жакшы экен, анда сизге эмесми? Айтсаңыз. Жок, протокол алып. Икисине биз чыга берели. Балдар, паспортуңузду бериңиз. Хотя бы элементарно бир антисептиктерди коюп койсоңуздар болот. Жок, коврик жок. Жок, местолор бар экен мына. Маска жок деп атат. А могул жерге красный линия коюп койсуңар. Мынаны жазып коюптур. Эч кандай соблюдать этпейт. Жок, 1,5 метр депсиң. 1,5 метр эмнеден экен? Келип алып эмнеден алып атат азыркы кыз. Мына бизге фиксация болду немеден, видеодон. Тура? Ленталарыбыз бар. Жок, могу турбайбы, мына жок, мына турат экен, мына 1,5 метр. А сиз жакын кабыл алып атпайсыздарбы? Вот мына бул ленталар бар экен эле, ушуну деп мындай тартып койгула. Бар эле нерсени. Бу аптекалар ушундай болсо, башкасы келип сөз жок экен да. Сиз неме аласыз? Байланышыңыз аз болор эле. Паспорт кимдин немеси, атесинин ушул жерде экен. Паспортуңуз барбы? Эмес. Первый проект. Жок, первый эмес. Эми Алтын, азыр мына көчөдө бүт текшерип берет атат. Пирожки саткан, комок, самок, эң маселени бул адам көп келдиңиз. Азыр мына КППдан келдик, не тепловизор, не антисептик, ни маска. Ал бул журналисттер да айтат да, бир байкуштарды келип басып атып штраф салып атасыңар депчи да. Выборочно сейчас кандай болуп атат, мен келдик да, мына КППдан баштап. Биз азыр рейд алып, рейд менен жүрөбүз да шаарда. Азыр мына прогноз боюнча октябрь, ноябрда экинчи волна болот ковид деген. Ошого биз полный рейд кылып мына көчөдө жүрөбүз да. Эми эң чоң шаардык университетке кирелик, карайлык кандай десек, уже мына КППда уже тоннель иштеп атат, например, да. Ошолор караш керек. Тепловизор жок. Эжекейлер без маска отурушат. Ошончо мугалимдер, студенттер келип жүрүшөт. Жүрүп чыгып көрөбүз, бирге чыгып көрөбүз. Жүрүңүздөр. Бир эжекенин маскабызды кийип алып. Мына бул, мына кара, мына мунун иштебейт экен. Мына бизде туруш керек эле, кана. Иштеп атабы? Кана бизде киргенде. Ама иштеп атпайбы. Сиз баягы кыйкырып отурдуңуз го, тепловизоруңуз колуңузда жок эле. Бирок мынаны иштейт, жөн эле кыйкырып кетсеңиз, камерага неме албайбы? Кандай? Тепловизоруң кандай эле? Маскаң кандай эле? Маскам өзүмдө эле. Кимде камера бар? Неме кылып? Перемотка алыңыздар. Перемотка кылып көргөзгүлө эле проректорго. Көрүңүз. Ha, иштетсең, иштет. Жок, азыр иштеп атат. Иштейт да, иштеп эле турган нерсе. Азыр иштейт. Камерада иштейт. Бар антисептиктер коюлган. Эме бочкалар турат. Камераны азыр түрүп көргөзүп койгулачы, урматтуу журналисттер. Кимиңерде бар? Баягы тартылган. Жүзүнө кире берсеңиз, бияктагылар Журналисттер келип калтырайт. Бул жерде дайыма мына ушул жигиттер охрана болот бул жердечи. Мына бул жерден ар бирин ошо ачып киргизет мына. Маскасы жокторду, башка нормага туура келбегендер баардыгын киргизбейт бул жерде. Мына жигиттер өзү айтып берсин. Мына башкы имаратка бир гана ушул жерден кире алат. Башка жакта бүт ооздор жабылган. Ушул жерден гана кирет. Туруп тургулачы кыздар азыр. Жок, бизди бакса.